Жаңы күн. Республикадан алынган жаңылыктар. Жаңы күн. Дүйнөлүк кабарлар. Жаңы күн. Учурдун актуалдуу темалары. Жаңы күн. Кызыктуу рубрикалар. Жаңы күн. Маданият жана шоу-бизнес маалыматтары. Жаңы күн. Сиз күткөн коноктор. Жаңы күн. Түрдүү викториналар. Жаңы күн бул. Жаңы адамдар. Саламатсыздарбы, урматтуу Манас радиосунун угармандары, жаңы күндүн экинчи саатына жалпыңыздарды кош келиңиздер деп тосуп алалы. Экинчи саатта болсо биз кино жөнүндө сүйлөшөбүз. Көбүнчө кинонун өзгөчө баягы жаш өкүлдөрү кандай бир дем менен дем алып, кандай бир баскычтарда кадам таштап бара жаткандыгын толугу менен мынакей алдыңкы 40 мүнөтпү, 30 мүнөтпү ачып берген аракет жасайлы. Бул Манас радиосу жаштыктын деми жана жаңы күн радио долбоору. Биздин азыркы уктуруубузду түз эле угуп отурбастан көрүүгө да сиздерде мүмкүнчүлүк бар экендигин баса белгилеп кетели. Кадырлуу көрүүчүлөр жана радио угармандар, Медиа Манас KG деп аталган фейсбуктагы баракчабызга кириңиздер. Ошол жерден түз эле бизди көрүүгө мүмкүнчүлүк бар. Ошол эле учурда ютубта каналыбыз дагы так эле ушундай аталат, Медиа Манас деген ат менен. Ал жерге дагы кирип катталып, коңгуроону басып жана өзүңүздөрдүн комментарийлериңиздерди калтырганга мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Бүгүнкү биздин коногубуз жөнүндө тааныштыра кетели. Бүгүнкү биздин темабыз өзгөчө сонун болгон турат. Мындай кино дүйнөсү айым режиссерлордун көзү менен деген, кареги менен деген нерсени алдык. Жана урматтуу угармандарыбыз, биздин мейманыбыз менен тааныштырардан мурун сиздерге айта кетүүчү нерсе, эгерде бизде болуп жаткан азыркы маекке өзүңүздөр да кошулуңуздар келсе 0705-00-29 сандарына билдирүү жазыңыздар. Жана ошондой эле биздин фейсбуктагы жүрүп жаткан түз эфирибиздин астына жазып койсоңуздар болот деп эскерте кетели. Жана бүгүн биздин студиябызда Кыргыз Түрк Манас университетинин бүтүрүүчүсү жана өзүнүн жолун, өзүнүн чыйырын жазап келе жаткан Наргиз Амаматкулова режиссер жана сценарист, ошондой эле монтажер экен. Кош келдиңиз биздин студиябызга. Кандайсыз? Кандай жүрөсүз? Көп кинолордун тасмасынын аркасы менен жакшы жеңиштерге жетиштиңиз, көп приздерди алдыңыз. Анан эң мыктысы бул ушу Кореяга барып да өзүңүздүн билимиңизди жогорулатууга мүмкүнчүлүк алдыңыз. Ушул тууралуу айтып берсеңиз. Кореяга кеткен элеңиз, качан келип калдыңыз? Кандай алып келдиңиз? Айтып берейин. Көп жүрдүңүз, э? Мен негизи ушу Кыргыз Түрк Манас университетин бүтүрүүчүсү болом. 2007 жылы ушул бакалавр радио телевидение жана кино бөлүмүн аяктап, ушул университетте эмгектенип, ар кандай кыска метраждуу фильмдерди тартып, кино чөйрөсүндө өзүмдүн ордумду тапканга аракет кылдым. Акыркы ушул 3 жыл ушу Кореяда Дондук университетинде. Эмне деген университет? Дондук университетинде. Дондук? Дондук. Дондук университетинде ушу кино жаатында монтаж боюнча билимимди жогорулатып, магистратураны окуп келдим. Анан сиз 3 жыл жок болгондо Кыргызстанда көптөгөн тасмалар чыгып кетти. 3 жылда келип аттыңызбы каникулга, же ошол жакта эле жүрдүңүзбү? Бир жолу келдим, 1.5 жыл. Өзгөрүүлөр кандай экен? Өзгөрүүлөр эми 100% аябай өзгөрүш деп деле айта албайм, бирок мындай жылыш бар да. Кино жаатында кандай гана болбосун, эмне гана болбосун баары бир жылыш бар. Өзүбүздүн оокатыбызды жасап келаткандай дегендей. Эмне себептен Кореяны тандадыңыз? Себеби көптөр батышка кызыгышат, сиз чыгыштыга карап кетипсиз. Дал ушул өлкөгө барам дегенде эле ой жок болчу. Негизи себеби ушул Корея мамлекетинин стипендиясын утуп алдым. Анан ушундай шанс болуп, анан Кореяга ойдо жок жерден барганмын да. Эмне өзгөчөлүктөргө кабылдыңыз? Баягы бул жакта көрө албаган, ал жакта эмнелерди көрдүңүз, көрө албаган нерселерден? Көрө албаган нерселер көп эле болду. Чоң тажрыйба болду, чоң сабак болду. Анткени Азия өлкөсү болуп, анан биз өзүбүз мындай азияттар болуп саналганыбыз менен алар таптакыр башка эл экен. Алардан биз үйрөнө турган нерселер аябай көп экен. Өнүккөн биринчисинен өнүккөн өлкө, анан ошол
бекеринен мындай өнүккөн өлкө эмес экен да. Тарыхын карап турсаң мындай бир 20-30 жылдын аралыгында эле бир секирик жасашыптыр. Аябай секирик жасашыптыр да. Ал секирик анан жөн эле болуп калбаган мындай куулуш эмес экен. Ошол секирикке ошол ар бир ошол жараны, ошол элдин кулук мүнөзү, аракети бүт мындай таасир берет экен да. Анан бизге окшоп эле биздин бир кемчилигибиз бар да. Кичине мындай жалкоорокпуз өзүбүзчү анан эртең өнүгөбүз деп эле жата беребиз да, эчтеке жасабай элечи. Өзүбүз жасабайбыз, өзүбүз жасабайбыз, анан башка бирөө келип жасай тургансып, анан башка бирөө келип өнүктүрө тургансып, же бир мындай бир чоң башчыны күтөбүзбү ушундай да. Алар болсо ар бир мындай жөнөкөй адам менен деле сүйлөшсөң эч кимге мындай ишенбейт да, өзүнө гана ишенет, өзүнө өзүнө тытынып билим алат, тытынып иштейт, эмгектенет, башка ишенер кишиси жок да, өзүнө гана ишенет. Биринчи барганда сизди аябай таң калтырган нерсе эмне болду эле? Аябай мындай өөн учураган. Аябай өөн учураган. Мен үчүн эле эмес, мен менен башка окуган деле ошол башка чет өлкөлүк студенттер үчүн аябай көзгө мындай учураган нерсе абдан мындай коопсуздук аябай мындай сакталган экен да. Элементарлуу мына эле бир кичинекей эле нерсени айтсаң, бир кафедеби же бир коомдук жайда отурасың гана, сен өзүңдүн тиги сумкаңды, телефонуңду, жеке буюмдарыңды, ноутбугуңду коюп коюп столгочу, коюп туруп кетип, анан бир 2 сааттан кийин келсең деле ошол столдун үстүндө турат да. Анан көчөдө жүргөндө деле мындай тиги баштыкка кол салып, анан чөнтөккө кол салып, тиги буу деген ушундай нерсе такыр жок экен да. Балким бар 1-2 албетте, бирок мен 3 жыл ичинде ошону такыр көрө алган жокмун да. Анан мен эле эмес, анан башкалар да ошого таң калып атты. Башка чет өлкө, коопсуз мамлекеттерге, башка өнүккөн өлкөлөрдөн келген студенттер дагы ошону айтып таң калып атты да. Абдан кооба. Бирок сиз кол салып келиптирсиз, Корея акылынын баштыгына колуңузду салып келиптирсиз, салып өзүңүздүн акылыңызды көбөйтүп жуктуруп дегендей баягы кино жаатында өзгөчө бир чоң чоң тажрыйбаларды топтоп келип, ошол дем күч менен учурда Кыргызстанда эмгектенип жаткан учуруңуз экен. Эмнелерди ошол 3 жыл оңой эмес аралык, эмнелерди алууга мүмкүнчүлүк болду? Чындап эле баягы өзгөчө монтаж жагынан өзүмдү өнүктүрөйүн деп бардым деген сөзүңүз дагы бекер болбосо керек. Ооба, аябай пайдалуу болду. Анткени эң биринчи эле барганда, мисалы үчүн, мен монтаж кино боюнча эмес, биринчи эле ошол көзгө көрүнгөн нерсе дагы бир неме болду да, ошол университетте, мен окуган университетте студенттердин окууга болгон мамилесичи. Жана окуу залына кирсең, китепканага кирсең, баары баштарын жерге салып тытынып окуп атат да. Эмнечи аларды көрүп алып, анан сен кайра дем алып, мен дагы тытынып окуйюн депчи. Мен просто эстеп кеттим да тиги өзүмдүн тажрыйбамдачы. Даярдоо курсунда окуп жүргөндө биздин эле эски жатаканада окуу жайы бар, эме окуу салону бар болчу, ошондой элечи. Анан ал жакта биздин студенттер сүйлөшүш үчүн барышчу да, окуу үчүн эмес, сүйлөшүш үчүн, бири бири менен таанышыш үчүн барышчу. Анан ал жакта бир кызматкер отурчу сөзсүз, анан бир акырын кыла, тыкылдатып, улам акырын кыла, тынч кыла деп, улам ал тынч кыла деген сайын бир 5-10 мүнөт тынч болот да, анан кайра эле дуу болуп кетчү да. Ошол окуяны мен эстеп, анан тигилерди көрдүм да. Ал жакта кызматкер дагы отурбайт экен андай салондордочу, студенттер өздөрү эле. Анан бир мындай мындай
дауышты укпайсың да, баардыгы чымындын учкан улуп турат баарды жерге, башын жерге салып аябай окуп атышат. Бирок башка жогорку окуу жерлерге караганда биздин студенттерибиз көп түтүн окушат го, мындай карап келсек жетип бары, бирок салыштыруу менен болот экен да. Сиздин ушул тасмаларыңызды карап көрсөк жашагым келет. Андан кийин мындай хронометраж менен кетсек, эмес менен. Жашагым келет, эң биринчи тасмаңыз болочу. Үчүнчү курста окуп жүргөндө жасагам да. Андан кийин топтош. 3-4 көчүш үчүн. Топтош. Артка кайдын тапшырмасында. Андан кийин дипломдук иш топтош болду. Андан кийинкиси? Андан кийин сөйкө болду. Сөйкө. Кыска метраждуу. Андан кийин жымжырт, зефир. Зефир. Мен зефириңиз менен жашагым келетти көрө эле окшойм, кайылган тасмаларыңызды көрүптүрмүн. Анан мындай сиздин ошо тасмаларыңызды көрүп атып, мен мындай эмеге мындай негизи элечи, мындай ушуну сөздү башынан баштайлычы. Негизи эле кино жаатында Кыргызстанда, Азия өлкөсүнө, Кореяда болсо бүт барле тытынып иштей беришет деп айтпадыңызбы? Демек түшүнүктүү. Бизде айым режиссерлорго кандай карашат? Алардын эмгектерин өзгөчө сынна дагы, мисалы үчүн эркек режиссерлор менен салыштырып келгенде бир эле электен өткөрсө, сиздин эмгектериңизди балким көп-көп электен өткөрүшөбү? Кандай кабыл алышат негизи эле? Негизи көп режиссерлор, киночулар өздөрү айтып калат, анан айым жараткан кино жок, анан эркек жараткан кино жок депчи, кино бул бир эле депчи. Бирок баары бир келип эле баары бир каралат да. Анан бул эскиден эле келип жаткан маселе болчу да. Мисалы үчүн тиги ошол эле дүркүрөгөн совет кезинде эле бир айым режиссерлорду, Кыргызстанда болгон айым режиссерлорду беш манжаң толучу эмес да, санасачы бир экөө эле, эки үчөө ашып кетсечи. Анан эгемендикти алгандан кийин эмнегедир мындай заман да өзгөрдү болуш керек, замандын талабы дагы өзгөрдү. Анан акырындап азыркы көрүнүш айым режиссерлор кино чөйрөсүндө абдан көбөйүп атат да. Анан карасам мындай бул Кыргызстанда эле болгон көрүнүш эмес экен да, дүйнө жүзүндө болуп аткан көрүнүш экен. Баардыгычы ушул тема абдан козголуп атат да, айым режиссерлор көбөйүп атат. Анан мен ойлойм, ушу бир 5-10 жылдан кийин ушу бир чоң режиссерлор чыгат сөзсүз депчи. Азыр акырын этап башталып атат да, жаңы башталышы туруп. Баалоо жагы кандай? Бул эми аял кишиде басынтуу сыяктуу эч нерселер жокпу? Баалоо жагы деген ошол акырындап бараткан этап азыр дагы эле бүтө элек да. Мисалы үчүн 2006-жылы биз окуп жүргөндө студент болупчу, аял режиссер, аял кыз же кыздар кино тарткан жок болчу да. Анан эсимде биз практикага өтүш үчүн Кыргыз фильмге барганбыз да, практикагачы. Курбум экөөбүз аябай тим эле сүйүнүп, Кыргыз фильмден практика өтөбүз деп барсак, ошол жерде бир фильм даярдалып атыптыр, тартылып атыптырчы. Анан биз менен дагы бир бала келип калды ошол фильмге дагы кирем депчи. Анан ал фильмдин директорубу ошол биз менен сүйлөшүп, мындай сен кимсиң, анан сен каяктан келдиң, сен эмне билесиң деп туруп, анан ошол бала эркек баланы алган да. Биздин шагыбыз сынып, аябай эркек бала, бизди албай эркек баланы алды. Камера көтөрө алат, статив тасыя алат, дароо эле ошол себептерди айтты да. Эми силер кыздарсыңар, анан силер съемка учурунда анан тигиндей болот, мындай болот, анан силер болбойт го депчи. Анан ошондо аябай шагыбыз сынган да, аябай эмнеге биз ушундай иштейлик деп келсек, анан ушинтип. Бирок азыр ал көрүнүш уже жокко эсе болду да. Азыр болсо. Бирок тасмаларыңызга кандай көз караштарды кылышат мисалы? Тасмаларга кандай кабыл алышат? Ошо тасмаларга дагы эң башында көп мындай ишенбөөчүлүк менен. Ооба. Чоң эле мындай режиссерлор, эркек режиссерлор ишенбөөчүлүк менен карады да. Келип алып
мисалы үчүн сөйкөнү тарткандан кийин көп эле мага келип мындай сен мындай аялдын тартып турган эмесин киносун тарттырсың эмкиде мындай башкача фильм тарт мындай эркек мүнөз башкача тематикада эркек мүнөз фильм тарт депчи анан кайра айтышат да тиги аялдын фильми жок анан эркектин фильми жок деп айтып коюшат бир эле фильм депчи бир эле кино депчи анан бирок кайра эле кичине мындай назигирээк кичине мындай сезимталыраак тартсаң эле болду да дароо аялдар ошону шылдоо кылышат да эмнегедирчи бул аял тарткан фильм да анан ушундай да азыр болсо бизди ошол фейсбук баракчабызда көрүп жаткан угармандарыбыздан да сиздерге жакшынакай суроо каалоо тилектери бар экен сүлейман Астра Орточ деген салам Түркиядан деп жазып жиберген экен мээрим Догдурбекова деген биздин биз менен чогуу көрүп жаткан угарманыбыз көрөр арманыбыз Наргиз эжеден үлгү алабыз жеке адамдык сапаттарына да ишке берилгендиги кесипке жагына дагы ийгилик каалайм дейт менин суроом качан кино тартасыз сизди дагы көп шедеврлерди күтөбүз деген экен рахмат мээрим жакшы суроо экен буюрса ушул климатка көнүп атасызбы жаңы келип бул жака аркы беркини карап анан азыр дагы бир иштер бар бүтүрө турган шамбала фильмин режиссер монтажер болуп азыр эмгектенип атам буюрса чоң фильм тартайын деген оюм бар кандай тематиканы кармайт анткени биз ошо режиссер менен сүйлөшүп келгенде айымдардын тандаган темалары дагы өзгөчө аярлуу болот мындай көргөзгөнү дагы башкача болот деп айтат э мындай мырза катары Жылдызбек деле кошулуп кетсе керек анан кайсы тематиканы алгыңыз келип атат анткени сиздин ар бир алган кинолоруңуздун ошо кыска метраждуу болбосун карап көрсөң мындай башкача аяр мамиле менен караган мындай күнүмдүк жашоодогу эле бирок мындай биз кичинекей нерсе деп көңүл бурбайбыз го бирок мисалы үчүн ошол эле жымжырттык дегенде эле тасманы көрүп көрсөңүз мындай тематикасы жана бере турган посылы аябай сонун да ушундай жөнөкөй эле бир нерсе менен анан кийинке тарта турган тасмаңыз эмне жөнүндө болот кайсы тематиканы ушуну алсам болот эле деп ойлонуп атасыз негизи мындай кино тартарда бул теманы алам анан бул теманы албайм деп мындай ойлонбойм да чечпейсиз ооба чечпейм жөн эле ошол идея ой келет анан ошол жакса анан ошол жасаарына көңүл мындай көңүлүңүз дагы жакшы көңүлүм ток болуп ошого мындай ишенсем баардык темага эле тарта берем бирок негизи кыялыңызда эмнени тартат бирок айтпайм бирок мындай басымдуулугу көбүнчө мындай аялдардын темасы да аялдардын мындай эми бизде бирөөлөр дагы айтып калчу эле бизде тиги аялдар жөнүндө мындай аялдардын ички дүйнөсүн ачып берген аң сезимин ачып берген фильм жок депчи бирок көп эле кинолордо албетте бар кичине камтып кетчү тиги аял киши сөзсүз мындай башкы каарман болот бирок мындай чыныгы аялдын аң сезимин мындай жан дүйнөсүн ачып берген фильм жок деп ушинтип угуп калам да көбүнчөчү кореяда тасма тартууга мүмкүнчүлүк болдубу кореяда тилекке каршы тасма тартууга мүмкүнчүлүк болгон жок бирок окуудан такыр кол бошогон жок тасма тартуугачы окуудан тышкары бирок ошол окуудан тартып аттык өзүнчө практикалык сабактар бар болчу ошол жактан үч ошол корей студенттери менен үч кыска метраждуу фильмдин тартылышына катышып ошолордун режиссер монтажер болдум негизи эле бизде ошол мурда жөн эле монтажер деп коет эле акыркы учурда монтаж режиссеру деп жаза башташты баягы тасманы монтаждаган инсанды эң көп эле бир Элдияр деген жигиттин ысымы чыгат анан мен дагы баягы киноону толук өздөштүрө билбесем дагы кээде ушул тармактагы инсандар менен сүйлөшүп калганда алар дагы айтып калышат монтаж жагы бизде бир аз аксагандай күчтүү адистер жок деп күчтүү адистер көп болсо дегендей бир кыялдарды айтып калышат да монтаждын бир оорчулугу ошол эле учурда өзгөчөлүгү эмнеде деп ойлойсуз ооба сиз туура айтасыз бизге мындай
негизинен эле монтажга көп көңүл бурулбайт. Монтаж десе эле көп ойлойт да ушул техникалык жагы депчи, ошо бир программаны өздөштүрүп алса эле болду, ошол монтаж эсептелет да. А монтаждын өзгөчөлүгү ал ошол техникадан, программадан тышкары ал монтаж баардык нерсени кармайт, ошо кинонунчу. Сюжет. Монтажер сөзсүз түрдө сценарий жөнүндө түшүнүгү болуш керек, режиссура жөнүндө түшүнүгү болуш керек, актерлордун иштерин сөзсүз түшүнүш керек, башка адамдар менен иштей билиш керек. Биринчи катарда режиссердин оюн сезе билиш керек да, эмне каалап атат, кандай каалап атат. Тилекке каршы ошол бизде ошон үчүн ак сайт болуш керек. Монтаж десе эле техникалык жагын карашып, ал өзүнчө бир чыгармачылык чоң иш да, катаал иш. Жана кээ бир тасмалардын мындай режиссердук көз караш менен деп көргөзүлүп, анан ошол эле учурда монтаж деп дагы салынып калат го кээ бир тасмаларды. Мисалы үчүн ошо ютубтан эле карап көрсөк, кээ бир тасмалардын режиссердук мындай атайын көргөзүлгөн тасмасы, анан монтажер кандай көргөн, ошол боюнча да жазылган көргөзүлгөн тасмалар бар. Бул жагынан туура айтып өттүңүз, анткени баардык тартып бүткөн бир иш, анан ошол эки бир убакыттын ичинде баардыгын камтып шурудай кылып тизип. Ооба, шурудай кылып тизип, анан монтажердун милдети дагы ошол сценарийде болгон, режиссурада болгон же съемка учурунда болгон бир кандайдыр бир кемчиликтерди, каталыктарды, нюанстарды жаап жашырып кетти да, жаап жашырып, анан аны бир калыпка түшүрүп, анын иши катаал да, мындай аябай ювелирдик. Ооба, ювелирдик. Жана отуруп алып эле курак да, шашпай отуруп алып, жана бизден эле курак. Мисалы үчүн ар бир тигиши бири бирине келишиш керек, анан түстөрү айкалыш керек, анан кандай сүрөт түшүрүп атасың, анын мааниси эмне, эмнеге түшүрүп атасың, ошондой эле жумуш да. Анын мындай негизи эле мындай бакашымча монтажды жасаган кишилер мындай аябай токтоо, сабырдуу болуш керек экен да. Ал мисалы үчүн энергиясы ашып ташып, мондай бир жерге отура албаган кишилер монтаждан мындай аябай жүдөп кетишет да, тажап кетишет. Ооба, беш мүнөт отурганда элечи. Ал монтажды күнү түнү отурган, айлап жылдап жасашат кээ бир кинолорду карасаңчы. Анан ушул кореядан кинолор да өзгөчө болушат, азиатский фильмдердин ичинен. Негизи карап келсең, кытай кинолору дагы өзгөчө, башкача, япон кинолору да башкача, корей кинолору да башкача, түштүк кореян. Анан бул ошол улуттун өзгөчөлүгүнө жараша болобу, же эмнесине жараша болот? Мындай кинону жакшы билбеген кишилерге түшүндүрүп коесуздарбы? Ооба, улуттун өзгөчөлүгү сөзсүз түрдө таасир берет деп ойлойм да. Сөзсүз түрдө улуттун ошол кулк мүнөзү, жүрүш турушу сөзсүз түрдө ар бир тасмага камтылып, ар бир тасмага. Ооба, анан азыркы учурда сиз келгенде көп тасмаларды көрдүңүз да, баарын да көрүп бүтүрүп болушуңуз керек. Мен ачык айтсам көрө элекмин. Убактыңыз ооба, жаңы эле съемка учурунда келип, кайсы съемканы кандай кылып атасыз, ошол тууралуу айта кетиңизчи. Кореядан келери менен эле ушул Чыңгыз Айтматовдун Ак кеме деген чыгармасына экранизация жаңы жасалып атат. Режиссеру Артыкбай Сүйүндүков. Ал ушул кыргыз түрк манас университетинин көп жылдан бери эмгектенип, ушул коммуникация факультетинде радио телевидение кино бөлүмүн ушул фундаментин түзгөн адам. Көп студенттер, көп жаштарды тарбиялап, ушул азыркы кыргыз киносуна чоң салым кошкон бир адам. Балдарды да ошо баардыгын ушуларга чыгарган. Ал студенттердин көбү ушул эл аралык фестивалдарда чоң чоң байгеге жеткен. Ошол Артыкбай Сүйүндүков режиссер болуп, ошол азыр фильмдин аты Шамбала. Ошол фильмдин тартылышында кеминде тоодо жүрдүк, эки ай съемкада жүрүп, азыр бир 80% бүтүп азыр келдик. Демек дагы кыз жакшы кызыктуу эмгекти буюрса, аман болсо көрөт турбайбызбы? Буюрса. Жакшы экен, бирок
ак кеме экинчи жолу кандай кабыл алынат, кандай болот болду экен, аны дагы мен ойлойм жакшы эле кабыл алынат. Анткени биз жакшы эле аракет кылып атабыз, биздин да ойлорубуз жакшы, анан жакшы чыгарма негизи кайра кайра тартылып турганы, кайра кайра жаңырып турганы жакшы да. Жок, биз ушуну өткөндө кимдер менен сүйлөшүп аттык элек? Сиз менен сүйлөшүп атканда эле мисалы үчүн кызыл жолук жал жалым канча жолу экранизацияланды? Кызыл жолук жал жалым эле бир 5-6 жолу тартылган. Башка чыгармалар деле, ооба, Жамиля деле бир 2-3 жолу тартылган. Анан эмнеге ак кемени тартса болбойт экен? Болот албетте. Туура айтасыз. Алишер деген угарманыбыз Наргиза вперед, только вперед деп жазып келген. Рахмат, Алишер. Сиздин сүйөрмандарыңыз, күйөрмандарыңыз көп окшойт. Анан мындай карап келсек, сиз 2013 жылдан бери эле кино жаатына аябай эле жакшы аралашып келе жатыптырсыз. Азыр 2018 жыл бир топ эле убакыт экен. Демек азыркы учурда жаңы кинонун, кыргыз киносунун жаңы түптөлүшүн жасап келаткандар так ушул сиздер экенсиздер, сиздин жаш курактарыңыздар. Демек колуңуздарда чоң жоопкерчилик бар экен да. Кызматташтык маселесин дагы ойлонуштурдуңуз болуш керек. Баягы тиги жакта калган досторуңуз, байланыштарыңыз калды да. Издериңиз дегендей. Чогу биргилешкен эмгектерди. Ооба. Корея, Кыргызстан. Корея, Кыргызстан, Кытайда болуп кетиши мүмкүн. Анткени ошол Кореяда негизи университеттердин бир 60-70% Кытай студенттер экен. Абдан көп келип Корей тилинен эмес, Кытай тилинен кошо өздөштүргөнбүз да. Ооба, анан мен кытайлар менен көбүнчө окудум да. Биздин группада мисалы үчүн бир 2 кореец бар болчу, анан бир 5-6 Кытай студенттери болчу, анан мен бар болчумун. Кореелерден дагы көбүрөөк кытайлар менен көп мамиле түздүм да. Сиз деле билбей калдыңыз болуш керек алардын арасында. Мындай жүз боюнча кыргызмын деп айтмайынча, мисалы өзүбүздөн деп эле ойлоп жүрүш болуш керек. Негизи корей тилин көбүрөөк өздөштүрдүңүз болсо керек. Ооба. Билимдери дагы корей тилинде болду. Ооба, корей тилинде болду. Англис тилинде эмес, корей тилинде. Барганда демек бир жыл үйрөнгөн экенсиздер тилди. Ооба, бир жыл убакыт беришти даярдык. Кандай жанагы тамгаларын көргөндө эле уйку келе баштайт. Башка түшсө байтал жорго дейт экен да. Бир жылдын ичинде үйрөнүп тырышып анан азыр жакшы эле сүйлөп дипломдук ишиңизди дипломдук эмес. Эч мен мисалы үчүн эч ойлогон эмесмин ушу корей тилинде билим алып калам депчи. Күнчүмпөлөрдү көргөн жоксуз ба анан? Элдин баары эле ушул суроону сурайт. Анткени азыркы учурда да эмне деп койчу эле ушул толкунду именно кечиресиздер, ушу тактап айтканда корей маданиятынын жайылышы тууралуу бир хайлой деп койчу, эмне деп койчу эле ушундай бир поп культура барго, субкультура кечиресиздер. Анан азыркы учурда жаштар көбүнчө эле ошол экини жакшы көрүшөт, кийингенине дагы, кырдаганына, бийлегенине дагы. Ушул жаатынан карап келгенде бул кийинчерээк бул маданият да себеби коркунуч туздурушу мүмкүнбү? Сиздин дагы ушул маданий жаатында иш алып барган адам катары айта кетсеңиз. Мен барганда негизи Кореяга баратканда Корея жөнүндө мен чынын айтсам көп деле маалыматым жок болчу да. Анткени мурунтан эле башталган да бул корей сериалдарын көрүп, кинолорун көрүп, музыкаларын угуп мен көп деле көңүл бурч эмесмин. Мен бир эле билгеним Ким Кудук деген бир чоң режиссер бар, эл аралык аябай таанымал. Ошону мен баратканда бул Корея мен үчүн ошо Ким Кудуктун өлкөсү болчу да. Мен ошол жака барган. Андан кийин ал жака барсам көп эле ошо чет өлкөлүк студенттердин көбү ошол кей-попко, тиги корей сериалдарын көрүп алып аябай таасирленип, көбү бир 70-80% келгендери ошол болчу да. Ушуларга кызыгып анан Кореяны келип көрөйүн деп анан тилине кызыгып ошол маданияттын аркасы менен азыр дагы байкасаң корей тилин окуган жаштар аябай көбөйүп атыптыр да. Анан мен ойлойм бул мындай
Аябай терс көрүнүшү деле жок болуш керек деп ойлойм да, анткени бул балким бул убактылуу болгон бир көз караш, анан заман алмашат, мезгил алмашат, анан кийин дагы балким башка бир толкун чыгат. Балким элдин баары кыргыз толкуну болуп калат, көчмөндөрдөн кийин. Ооба, бир 40-50 жылдан кийин балким кыргыз толкуну чыгат. Элдин баары Кореядан Наргиза деген режиссердун дүйнөсүнө келип, өлкөсүнө келип анан деп келип калышат э. Балким. Туура айтасыз. Бизге өнчө ойлоруңузду же болбосо баягы басып өткөн жол багытыбызды артка түрүп караганды жакшы көрөт эмеспизби? Төрөбүз го, мага кайрадан мектепке азыр апарып койсо, вай, укмуш окуйт элем депчи. Анан сиз ушул мынакей 10 жыл аралыгында ушул кинонун багыты менен кадам таштап келе жатпыз да. Кээде ойлонгон учурларыңыз болгонбу чындап эле? Сизде мисалы эмнеге кинону тандадым, эмнеге башка эмес? Ооба, көп эле ойлонгон учурлар болду. Эмнеге кээде башында азыр эмес, бирок башында мындай ой келчү да, суукта, кышында карды кечип анан камераны көтөрүп алып баратып, эмнеге мен ушу жылуу бир офисте отурбайм, эмне ушу азап чегип депчи. Бирок ал күмөн саноолор кийин кайра кетти да, ошол Кореяга барганда делечи, мисалы үчүн артка кылчайып карап ой жүгүрткөнгө бир мындай мүмкүнчүлүк болду. Негизи адам эң биринчи милдети бул дүйнөгө келгенде ушул өзүнүн жакшы көргөн, жакшы билген, анан колунан келген бир ишти табыш керек экен да. Анан калганы ошол жашоонун маңызы өзүнүн жакшы көргөн жумушунда иштеш керек экен да, өзүн канааттандырып, ошондон ырахат алып, өзүн ачып, ошону өзүн ачып, өзүн таанып биринчи катарда. Анан мен ойлойм, ушул мен бир чети бактылуумун, ошол нерсени таптым, өзүмдүн ишимди, өзүм жакшы көргөн ишимди таптым деп ойлойм да. Анан жеке жашооңузда кандай болуп атат бул? Жеке жашоом азыр кинону түшүнгөн ким кудуктар чыгып атабы? Жеке жашоом, мен азыр жумуш, кино, окуу, камера. Жумуш, кино, окуу, камера, мынакей төртөө экен. Дагы эле болсо магистратураны бүтүрүп койсо деле мисалы окуйм дейт, буюрса докторантурага балким кетип калса деле таң калдым. Негизи кино чөйрөсүндө иштегенде сөзсүз эле бир окуу жайда окуп анан окуу эмес, мындай өмүр бою окуш керек экен да, өмүр бою өз алдынча изилденип, анткени заман аябай тез өзгөрүп, тез жүрүп, ушул айрыкча ушу кино чөйрөсүндө көп өзгөрүш болуп кетет да. Анан тии бир 20 жыл 30 жыл мурун окудум мен, бүттү, баарын билем деп эле отура берсең, анда сөзсүз түрдө артта каласың да, заман менен кошо чуркаш керек ушу кино чөйрөсүндө. Баягы келип эле бир чоң тасманын кайра жаралуусунда бир чоң ролду алыптырсыз, монтаждык, режиссердук дегендей. Мындай бир чочуркоо жокпу сизде, ошол бул монтаждан кийинки монтаж, анан кийинки монтаж, монтаждан монтажга секирип атып, өзүмдүн режиссердук жагым, киного тартууга болгон убактым кыскарып кетет, жок болуп кетет дегендей бир чочуркоолор болбодубу? Андай чочуркоолор да болот, анткени кайра эле айтып атпаймынбы, аябай мезгил, убакыт аябай тез ушунчалык өтөт, артын карап карасаң эле өмүр өтүп кеткен болот, андайлар да болот. Мисалы азыр бул тасманы бүткөнчө дагы бир тасман монтажы колуңузга тийип калды дейли, аны бүткөнчө жакшы сунуш менен дагы бир тасманыкы, 3 тасманы бүткөнчө бир 3 жылыңыз өтүп кетти. 3 жылда балким сиз аларды жасап алсаңыз, бир киного белсенип, бир кино жаратып коет белеңиз дегендей бир ой да. Бирок негизи адамдын өзүнүн каалоосу болсо, өзүнүн чечими болсо, токтотуп коесу э, бүт нерсеге убакыт тапса болот да. Жакшы сунуштар болуп калсачы чет өлкөдөн мисалы? Эмне деген? Эми баягы жакшы каражаты, жакшы каражаты, темасы да сизге жаккан, жакшы, бирок жалаң монтажда отура турган. Бирок мен ойлойм, жылында бир 365 күн болсо анын баардыгын эле монтажда отура бербейсиң, айтып атпаймынбы, убакыт тапса болот да, каалоо болсо бүт нерсеге. Адамдын колунан келбеген нерсе жок да, адам жөн эле өзү каалабайт, кааласа адам ойду томкуруп жиберет. Көрдүң жылдызбек, Кореяга барып келген. Азыр оюңузда эмне эмелер бышып атат?
кандай тематикада? Эмне тематикадагы сценарий бышып атат мисалы? Оюнда азыр ошо көнчө ошол аялдарга тиешелүү тематикалар күтүп атам. Ушул киноңузду көргүм келип атат, батыраак тартыңызчы дейли. Жана аял затына тиешелүү мындай бир аялдык бейнени ачып берген тема болот. Өзгөчө ушу Кыргызстанда аялдардын турмушу, жашоосу өзгөчө да. Ушуну айтып атсам мен эмени эстеп кеттим, бир журналист киши келип ушул жакта жүрүп анан айтып атпайбы, Кыргызстан дейт бул аялдын жонунда жүргөн түйүнчүк окшош мамлекет экен деп айтканда ушуну эстей берем эмнегедир. Анан азыр болсо убактыбыз тарайып азайып бараткан чагы. Наргиза, сизге эмнени сурабай калдык, эмнени айтайын деп келдиңиз эле? Корейч чердап бербейсизби? Сизге эркин микрофон берели. Чоң рахмат чакырганыңарга, студияңарга, жаңы студияңарга биринчи жолу келдим. Көрүндүк минимум 1000 сом. Ай, бир кинодо бир кадр менен дегенде коюш. Кино тартсам бир кадрды жерден алам деп. Жакшы кызыктуу маек болду, чакырганыңарга рахмат. Анан эмнени сурабай калдык? Эмнени сурап, могу айтайын деп келсем сурабай койдуңар экенңор дегендей бир ой калып калган жокпу? Сурагыла бардым. Жол болсо ошол жолун тандаган аткан, чын эле оор болуш керек деп киного келгиси келбей аткан кыздар болсо, аларга кандайдыр бир эжелик катары, балдар болсо деле кеңешиңиз бардыр? Негизи жаштарга, негизи жаштарга кино тартам деп киного келем деген жаштарга сөзсүз түрдө мындай өз алдынча болсо да билим алгыла деп айтам. Бир багаж болуш керек сөзсүз түрдө. Дүйнө боюнча андай баардык жактан ал өзүнүн пикири болуш керек, өзүнүн ою болуш керек, айтайын деген ой болуш керек. Анткени кино бул эң чоң курал болчу. Кинонун бекеринен совет мезгилде идеология катары кабыл алынганда аябай курал катары пайдаланышкан. Ошон үчүн чоң жоопкерчилик бул кино тартышчы. Анткени сенин ошол эмгегиңди, ошол эмгегиң бир кеминде эле дегенде бир миллиондогон адамдарга таасир берет да. Улам улам, анткени ал тартылгандан кийин кайра ошол жоопкерчиликти эске алып вперед, только вперед турбайбы, Алишер айткандай. Чоң рахмат дейли. Бүгүн биздин студиябыз, урматтуу угармандарыбыз, айым режиссер, Кыргыз Түркмандас университетинин бүтүрүүчүсү жана жакында эле Кореяда өзүнүн магистратурасын бүтүрүп келген Наргиза Маматкулова болду. Чоң рахмат. Шамбала кино тасмасынын монтаждык режиссери деп айталы. Анткени жакында ушул тасма дагы буюрса өзгөчө маек курат окшойсу. Анда дагы бир келип кетесиз буюрса. Буюрса. Агай менен келип кетесиз. Эшигибиз ачык, кызыктуу маалыматтарды бөлүшкөн сайын көбөйүп кете берет экен. Мына ошондой маалыматтарыңыз болсо келиңиз, ар дайым бөлүшүп туруңуз. Кореядан досторуңуз, Кытайдан досторуңуз келип калса аларды эрчитип келиңиз. Эми тилди Кудайга шүгүр билет экенсиз, өзүңүз котормочу болупсуз деле. Тиги колдон келишинче сүйлөшүп эфир кылалы, кызыктуу эфир кылалы дегендей. Аманчылыкта жүзгөрүшөлү, жаңы жаңы эмгектериңиз жарала берсин. Буюрса, рахмат. Ал эми биз болсо, урматтуу угармандарыбыз, сиздер менен дүйшөмбүгө чейин кош айтышабыз. Дүйшөмбү күнү буюрса таңкы саат 9:00 жалпыңыздарды жаңы күнгө угууга чакырабыз. Сиздер менен биргеликте микрофон башында Жылдызбек жана Шаризат болдум. Кайрадан эфир толкунунан көрүшкөнчө аман болуңуздар. Жуманын аягы, аптанын аягы ийгиликтүү өтсүн деген улуу уран менен көшөгө бизди жабабыз.